Интернет-сайттардан алынған малыматтар менен тааныштырып, кайрадан Ош ТВ телеканалында сайтқа бар түрмөк өз эфирин баштайт. Аны мен Нурдөөлөт Таштанбек уулу алып барам. Саламатсыздарбы? Социалдык тармакта кафедеги тойго келген аял тамада уюштурган оюнга катышып жаткан жеринен жыгылып каза болду делген видео тарады. Видеодон колуна калпак кармаган эки аял ортого чыгып, отургучтарды тегеренип бийлеп жатканын көрүүгө болот. 30 секундтай билегенден кийин бири экинчи аялдын башына калпакты кийгизген. Андан кийин ал аял өзүнөн өзү жыгылып, эл чуручу түшө баштаган. Аталган маалыматты Спутник Кыргызстан агенттигине Баткен облустук милициянын маалымат кызматы тастыктап, бирок кырсык сүлүктүдөгү болгонун билдирди. Окуя өткөн жылдын 28 декабрында Сүлүктүү шаарындагы кафелердин биринде болгон. Каза болгон аял Исфана шаарынын 51 жаштагы тургуну экенин айтышты. Бул факты боюнча милицияга арыз түшкөн эмес. Түркиянын Анталия провинциясынын Манавгат шаарында кыргызстандык кызды мекендештер сойкулук менен алектенүүдөн баш тарткандыгы үчүн савашкан. Бул тууралуу Хабарлер.com маалымат булагы билдирет. Маалымат кылайы кыргызстандык жаран 5 ай мурун таанышынын чакыруусу менен Түркияга бала багуу үчүн барган. Кыз Түркия мамлекетине келгенде аялдар аны сойкулук кылууга ынандырышкан. Бирок кыз макул болбой койгон. Ошондо алар кыздын паспортун тартып алып, аны сабап кечкен. Сабалган кыз үйдөн качып чыгып, полиция кызматына кайрылган. Учурда кыз ооруканага жайгаштырылган. Полиция аялдарды кармаган деп билдирет маалыматта. Ысык-Көл облусунун Тоң районунун тургуну Рамиз Закираев ак үйдүн алдына барып түкүргөнү үчүн кыргыз элинен кечирим сурады. Ал дипломун өрттөп салгандыгынын себебин атады. Мен дипломду алып жатканда көп максаттарга жетишем деп ойлогом. Көп эле аракет кылдым, бирок тилекке каршы азыркы заманды өзүңөр билесиңер деп жооп берди. Эске салсак, Рамиз түкүргөнү үчүн айып пулду төлөй элек. Карабалта шаарынын борборундагы кафеге кардарлардын бири ат минип келди. Мындай пикирди кафенин имаратынын алдында байланып турган атты көргөн эс алуучу жайдын меймандары айтышты. Тамаша аралаштырылган күбөлөрдүн айтымында ат минген мейман мындай чечимге мас абалда унаа айдаган айдоочуларга 17,5 000 сом айып пул салынып баштаганына байланыштуу келиши мүмкүн. Айрымдар атчан мейманды романтик деп аташты. Бул сүрөт 6 январда тартылып алынган. Бүгүн Атамекен партиясынын абактагы лидери Өмүрбек Текебаев номер 47 түрмөгө кайтарылды. Ал буга чейин улуттук кардиология борборунда дарыланып жаткан. Атамекен партиясынын лидери Жогорку Кеңештин мурдагы төрагасы жана депутаты Өмүрбек Текебаев менен анын партиялашы. Мурдагы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин башчысы Дүйшөнкул Чотонов 2017 жылы орусиялык жаран Леонид Маевскийдин көрсөтмөсүнүн негизинде коррупция беренеси менен айыпталып 8 жылга кесилген. Кийин Маевский өзү Орусияда бирөөнү жаманатты кыла турган маалыматты ачыкка чыгарбаш үчүн жабырлануучулардан ири суммадагы акча талап кылган деп айыпталып камалды. Жакында анын басма сөз катчысы Максим Букин да камалганы маалым болду. Алай райондук ички иштер бөлүмү дайынсыз жоголгон жаранды табышууга коомчулуктан жардам сурайт. Алмаз Бөрүбаев 1975 жылы туулган. Ал 2018 жылдын 1 сентябрь күнү Алай районунун аймагындагы Сарыташ жайлоосунда үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз. Кийинген кийимдери үстүнө кара куртка, бутуна кара түстөгү спорттук бут кийим. Спорттук шымчан башында кара түстө шапка болгон. Интернет айдыңынан алынган маалыматтар ушуну менен толукталды. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы сайттан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооп темес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.